Ülke aymağındağı akırkı oqiyalarga tüz eferde toqtolobuz, salamatsızdarbı. Aldıda çıkarılışıbızdan kısqaça türmök. Бишкек Ош шаарындагы жолдорго тынымсыз кум себилип, тазаланууда. Өзгөчө кырдаалдар министри Ош Бишкек жолунда кар көчкү түшүү коркунучу бар экенин эскертет. Жалпы жарандар, зарыл жумушуңуздар болбосо, алыскы жолго чыкпай туруңуздарды суранам. Чыркыраткан чилде суук. Оштогу жылуулук камсыздоо ишканасы жана Ош Электро ачык акционердик коомунун бөлүмдөрү күчөтүлгөн тартипте иштөөдө. Президент Садыр Жапаровтун мурда камаган сот, прокурорлор өзүн өзү жазалап иштен кетишти. Оң рулду автоунааларга лицензия алып, такси кызматында иштөөгө уруксат берилбейт. Мыйзам долбоорду жогорку кеңеш колдоп бердиби? Народный мыйзам да. Мындай логически ойлойлу эле. Булар лицензия берсе таксилерге кырсык токтойт деп алып келген бул күлкү келет да. Ардактуу телекөрүүчүлөр, бүгүнкү чыгарылышта аномалдык суук, Ош Бишкек жолунун абалы жана Ош шаарындагы коммуналдык кызматтардын ишмердүүлүгүнө кенен токтолобуз. Студияда мен Зайырбек Чуманалиев. Биздин каналдан алыстабаңыздар. Балыкчы шаарында шамалдын ылдамдыгы секундасына 28-34 метрге жетүүдө. Мындай чек катуу бороон катары сыпатталат. Алгач шаарда өзгөчө кырдаал режими киргизилгени кабарланган. Бирок кийинчерээк мэрия бул өзгөчө кырдаалга карата күчөтүлгөн режим экенин тактады. Шаардыктарга өтө зарыл болбогон учурда сыртка чыкпай туруу сунушталды. Аба ырайынын кескин өзгөргөнүнө байланыштуу кечээ түндөн бери өлкөнүн аймактарына кар жаады. Бишкек Ош шаарындагы жолдорго тынымсыз кум себилип, тазаланууда. Оштогу карды тазалоо 4 ишканага жүктөлгөн. Тынымсыз чыяган карды тазалап, жол кыймылын жөнгө салуу үчүн кызматтар түнкү саат 2'den иш ыргагын баштаган. Өзгөчө кырдаалдар министрлиги негизги жолдордо муз тоңуп, кар көчкү түшүү кооптуулугу күч экенин эскертет. Аба ырайынын катаал өзгөрүүсүнөн улам өлкө аймагына калың кар жаады. Түнү бою жааган кардан улам Ош шаарындагы унаа жолдорго муз тоңуп кыймылды татаалданды. Жолдордо муз тоңуп, тротуарларда тайгактык орун албаш үчүн милдеттеме жүктөлгөн 4 ишкана таңертеден бери иштеп жаткан тасмалар социалдык тармактарга жарыяланды. Деген менен жолдо кар жетишерлик тазаланбай, унаа кыймылына кооптуулук жаралып жатат дешет айдоочулар. Шаардын негизги каттамындагы тазаланбаган карды социалдык тармактын колдонуучулары дагы сынга алды. Оштогу бир да көчө бүгүн кырылган эмес чек. Кличко уктап калганмын эмне? Өзүм зарылмын. Машина айдайм, бирок бүгүн азыр могу жолго байланыштуу айдагым келген жок да. Арт дөңгөлөктөр кичине начарыраак. Бирок эми мына бул жолдор тазаланбай кичине сүзүш керек эле да. Өткөндө бир трактор сүзтү эле го. Дагы ошонуп сүзүп мына жолду ачып койбосо тайгалак болот дейм азыр. Бир сүрүп тазалап же жолду ачып кичине коопсуздукту караш керек да. Машиналарга деле, элге деле, адамдарга деле ыңгайсыз. Кудай кааласа жол нормальный эле, кичине-кичине келе кежелерге туз сеп койсо калгандары баары жакшы эле. Деген менен коммуналдык кызматтар түн катып күчөтүлгөн тартипте иштеп жатканын тастыктап, социалдык тармактарга маалыматтарын таратып жатышты. Ош шаарындагы 174 чакырым жол кечеги түндөн бери 3 ирет тазаланып, дөңсөлөргө тынымсыз кум туз себилген. Калаанын негизги жолдордогу карды сүрүүгө 16 техника тартылган. Кар токтобой жаап жаткандыктан жолдорду толук сүрүүгө мүмкүн болбой жатыптыр. Түнү менен өзүм жүрдүм. Бүт дурбалар түн сат бүтүнкү таңкы 5ке чейин жүрүштү. Түнү 3 жолу сүрүп, 3 жолудан туз себишти. Бирок көрүп атасыз, азыр кар жаап, улам эле батарея толуп калды. Азыр биздин прогноз боюнча саат 3'тө кар токтойт деп атат. Ошондо карды дагы бир сыйра көрөбүз. Анан туз түнү 51 тонна, 29 тонна кум, туз себилди. Азыр дагы даярдалат. Себеп дегенде мына бүгүн түнүнкү, бүгүн кечинде минус 20'га чейин түшөт деген прогноз болду. Ошон үчүн биз тиги түнкү калтырбастан чоң жолдорду тазалап сүрүп туз себүү маселесин дагы койтабыз. Бишкек Ош унаа жолунун 134-135 чакырымындагы Көлбаев атындагы туннелдин түштүк тарабында 4000 метр куб кар көчкү түшүп, бир унааны басып калган. Кар күрткүсүнөн улам эл аралык каттам бир тараптуу жабылып тазаланган соң кайра каттам жанданган. Учурда өлкөнүн бардык аймагында негизги каттамдардагы жол ачык экенин, бирок Төө ашуу, Ала Бел, Талдык ашууларында кар көчкү түшүүсү күтүлүп жатканын адистер эскертет. Аба ырайы кескин төмөндөп, жол тайгалак болуп жаткандыктан айдоочуларды эрежени
сактоого чакырышат. Республикабыздын унаа жолдорунда кар бүрткүсү пайда болуп, кар көчкүлөрү түшүп, тоскоолук жаратты да. Бүгүнкү күндө Төө маршрутунда Көлбай атындагы туннелдин жанынан 137 чакырымдан кар көчкүсү түшүп, анын кесепетинен бир унаа жабыркады. Адамдар жабыркаган жок. Ошондой эле негизи эле республикабыз боюнча бардык жолдорго өзгөчө Ош Бишкек жолуна жолго чыгып аткан унаалардын айдоочуларына кайрылып кетким келет. Зарылчылык жок болсо жолго чыкпаңыздарды суранабыз. Республиканын аймагында бардык жолдордун баары азыркы учурда ачык, күчөтүлгөн тартипте өзгөчө кырдаал министрлигинин бөлүктөрү кызматта турушат. Жана ошондой эле эгер көйгөй болуп жолдо калып же бир кырдаалга туш келсеңер, кыска 112 бекер номерине чалышыңыз жардам беребиз. Кыргыз гидромет борбору ушул күндөрү өлкөдө абанын температурасы 20-25 градуска чейин төмөндөй турганын билдирген. Көпчүлүк аймакта маал-маалы менен кар жаап жатат. Өлкө синоптиктеринин божомолунда 12 январда абанын температурасы дагы төмөндөйт. Жолдорго муз тоңот. Өзгөчө кырдаалдар министрлиги алыскы жолго чыгууда дарылардын топтомун, ысык суу, жол азыгын, күрөк жана дөңгөлөк чынжырчасын алууну эскертет. Унулардын ортосунда 500 метр аралык сакталуусу зарыл. Ал эми коңшу Өзбекстан жана Казакстандын аба ырайы бизден эки эсе төмөндөп, жолдор дагы жабылган. Абдумалик Базарбаев, Бектур Мойдунов, Ош ТВ. Оштогу жылуулук камсыздоо ишканасы жана Ош Электро ачык акционердик коомунун бөлүмдөрү күчөтүлгөн тартипте иштөөдө. Жылуулук камсыздоо ишканасынын отказандары мындан бир жума мурдагыга салыштырмалуу 500 тоннадан ашык көмүр жагууда. Ал эми Ош облусунун аймагында акыркы 4 күндөн бери электр энергиясын белгиленген чектен ашыкча керектөө байкалууда. Адистер муну аба ырайынын төмөндөшүнө байланыштырууда. Эшикте аябай суук, ал эми биз Ош шаарынын тургундарынын үйлөрүнө жылуулук канчалык деңгээлде жетип жатканын билүү үчүн үйлөргө келдик. Ош шаарынын тургуну бул жерде алдын ала катуу суук болот деп эскертүү берилгендигине байланыштуу айрым тургунда дал ушундай электр мештерин даярдык көрүшкөн, бирок азыркы учурда жылуулук өз деңгээлинде жакшы жетип жаткандыгына байланыштуу кошумча электр мешин саюуга эч кандай зарылчылык пайда болбогондугун айтышты. Азыркы учурда жылуулук эки бөлмөнү кадимкидей ысытып, эч кандай жылуулуктан көйгөй жаралган жок. Менин биринчи этажым ушунча эле нормальный температура болуп атат, анан 2-3-4 алар жылуу эле болуш керек. Анан мага эч ким жалып кыла элек, мынтип кетти антип кеттик деп эли өзү эле түшүнүп атат да. Интернеттен чыгып атат, телевизордон айтып атат, суук катык болуп атат. Былтыр мындай суук болгон эмес. Менин эсебим боюнча, оюм боюнча 5 жылда бир келди да булчу. Байланыштуу жылуулук камсыздоо борборунун кызматкерлери да күчөтүлгөн тартипте иштеп жатышат. Учурда от казандар мындан бир жума мурдагыга караганда 700-500 тонна көп көмүр жагылууда. Кышкы мезгилде биз жылуулукту үзгүлтүксүз берип жатабыз. Областтык төрөт үйүнүн ичинде +25 төмөн болбойт жылуулук. Азыр жылуулукту үзгүлтүксүз берип жатабыз, бардыгы жакшы, Кудай кааласа. Бүгүн канча тонна жактым? Суукка карап туруп бүгүн 1600 тегерегинде жагылып атат бүгүнкү күндө. Ооруканаларда +25 градус, ал эми бала бакчаларда +22 градус комнаталарда сакталуусу керек. Бизде жылуулук системасы бизде өзүбүздө жагылгандыктан үзгүлтүксүз берилип жатат. Эч кандай суук күндөрү көйгөй жаралган жок. Бул учурда электр энергиясындагы ашыкча пайдалануу байкалууда. Ош Электронун маалыматына караганда акыркы 4 күндөн бери белгиленген чекке салыштырмалуу 500 000 киловатт-саат ашыкча электр энергиясы пайдаланылып жатат. Бирок Ош Электро буга карата алдын ала даярдык көргөн. Ашыкча лимит деп коет, лимиттен ашып кеткен аябай көп. Ошонун үстүнө азыр иш алып барып атабыз, элдер менен түшүндүрүү иштерин жүргүздүк. Өткөндөн бери кечинде рейд жасап, кечинде саат чысы максимум чысы, вечерний максимум чысы, утренний максимум эки бөлүнөт да. Ошо кечиндеси балдар менен чогуу чыгып жерлерден рейдтер жасадык, элдерге түшүндүрүү иштерин жүргүздүк. Бирок элдер дагы азыркы учурда рахмат, туура түшүнүп, туура кабыл алып, азыр ашыкча жүктөрүүлөрдү өчүрүп бизге жардам берип жатышат.
өлкө аймагында жаап өткөн жана күтүлүп жаткан карга байланыштуу кар көчкүтүшү коркунучу сакталууда. Бул тууралуу өзгөчө кырдаалдар министрлиги байма-бай эскертүүдө. Бүгүн Кыргызстандын түштүгүндөгү Ош, Жалал-Абад жана Исфана аэропорттору саат 17:00 чейин жабык болду. Мында учуу-коонуу тилкелери кардан тазаланды. Роза Акматжан кызы, Жылдыз Кадырбаева, Ош ТВ. Ош эл аралык аэропорту аварайы жакшырса 20:00 баштап каттамдарды учурууну жандандырат. Бул тууралуу Ош эл аралык аэропортунун басма сөз кызматынан билдиришти. Маалыматта айтылгандай, учурда аэропорттун кызматкерлери аэродромдун учуу-коонуу тилкесин, учактар токтоочу жайларын жана аэробекеттин аймагын кардан тазалоо үчүн күчөтүлгөн режимде иш алып барууда. Ошондой эле аэропортто учуп кетүү мүмкүнчүлүгүн күтүп жаткан жүргүнчүлөргө абалды түшүндүрүү жана аларды тамагаш менен камсыздоо иштери жүрүп жатат деп айтылат маалыматта. Актер Чыңгыз Мамаев Бишкек шаардык сотунун чечими менен үй камагына чыкты. Мындай чечимди бүгүн 11 январда кабыл алынганын соттун маалымат кызматы кабарлады. Актер Чыңгыз Мамаев былтыр апрель айында зордуктоого шектелип кармалган. Бишкектин Свердлов райондук милициясынын маалыматына караганда ага кылмыш жаза кодексинин 155-беренесинин сексуалдык мүнөздөгү зомбулук аракеттери негизинде иш козголгон. Кылмыш ишинин документтерин бурмалаган милиция кызматкерлери кылмыш жоопкерчилигине тартылды. Бул тууралуу башкы прокуратуранын басма сөз кызматы билдирди. Ысык Көл областык прокуратурасы тарабынан жүргүзүлгөн текшерүүдө Ысык Көл райондук ички иштер бөлүмүнүн кызмат адамдары кылмыш иши боюнча тергөө амалдарын жүргүзүүдө ишке карата буюм далил табуу үчүн документтерди бурмалуу аракеттерин жасашкандыгы аныкталган. Бул факты боюнча көзөмөл органы тарабынан кылмыш жаза кодексинин 337-беренеси кызмат абалынан кыянаттык менен пайдалануу, 346-беренеси кызматтык жасалмачылык жана 348-беренеси шалаакылык менен эки кылмыш иши козголгон. Тергөө амалдарынын жыйынтыгы менен Ысык Көл милициясынын мурдагы тергөөчүсү жана Ысык Көл милициясынын мурдагы ыкчам кызматкерине карата жогоруда белгиленген беренелер менен айыптары угузулуп, кылмыш ишин кароо үчүн Ысык Көл райондук сотуна жиберилди. Ал эми президент Садыр Жапаровду мурда камаган сот прокурорлор өзүн өзү жазалап иштен кетишти. Бул тууралуу жогорку соттун төрагасы Замирбек Базарбеков парламентте билдирди. Депутат Жанар Акаев, эгер жаран акталып чыкса, аны мыйзамсыз камаган укук коргоо органдарынын кызматкерлери жазага тартылбай жатканына нааразы болду. Мындан улам кезинде Жапаровду камаган сот прокурорлор жазага тартылдыбы деп сурады. Ал иш менен мыйзам тартиби боюнча жоопко тартылышкан жок. Эми мамлекет башчыбыздын өзүнүн укугу, эгер кайрылса, албетте жоопко тартылышы керек. Бирок алар өзүн өзү жазалагандай болушту, иштен кетип калышты, деди Базарбек. Белгиле кетсек, Садыр Жапаров 2017 жылдын 25 мартында УКМК тарабынан кармалып, Ысык Көл облусунун башчысын барымтага алууга айыпталып 11 жыл 6 айга кесилген. 3 жылдан ашыгыраак абакта отуруп, октябрь окуясында элдин толкуну менен чыгып бийликке келген. Ал арада жогорку сот аны актоо өкүмүн чыгарган. Жогорку кеңештин депутаты Эмиль Жамгырчиев бүгүн жумушка чыгып, 1,5 айдан бери каякта жүргөнү тууралуу маалымат берди. Ал Кыргызстандан иш жака кетпегенин, атасы катуу ооруп, Бишкектеги ооруканаларга каттап жүргөнүн айтты. Ошол учурда да өзү тумоолоп 2 жума жатканын белгилеп өттү. Ал эми УКМКнын тынчсызданып, издөө жарыялаганы үчүн ыраазычылык билдирди. Бул УКМК кызматкерлеринин түздөн-түз милдети, себеби ар бир жаран жок болуп кетсе издөөгө тийиш. Ал үчүн ыраазычылык айтыш керек. Эл өкүлүнө сарсана болуп издөө жарыялаганына ыраазымын. Бирок ошол эле маалда мен Бишкекте жүргөнүм тууралуу маалымат бергем, деди Жамгырчиев. Ошондой эле үйүнө жана автоунаасына жашыруун камера, үн жаздыруучу аппараттар коюлганын тастыктады. Бирок ким тарабынан орнотулганын, анда эмнелер жазылганын билбей турганын айтты. Ал боюнча иш козголуп, иликтенип жатат. Оң рульдуу автоунааларга лицензия алып, такси кызматында иштөөгө уруксат берилбейт. Таксисттерди лицензия алууга милдеттендирүү жөнүндө мыйзам долбоору биринчи окууда каралды.
Мыйзам долбоорунун демилгечиси министрлер кабинети болуп, ички иштер министрлиги иштеп чыккан. Негизги максат жол кырсыктарын азайтуу. Таксистерди лицензия алууга милдеттендирүү жөнүндө мыйзам долбоорун министрлер кабинети демилгелеп, аны ички иштер министрлиги иштеп чыккан. Анда лицензиянын жылдык баасы такси фирмаларына 1000 таксистердин өзүнө 500 сом экени белгиленген. Аны менен катар лицензия алуу үчүн талаптар да коюлган. Анда оң рулдуу автоунаарга лицензия алып, такси кызматында иштөөгө уруксат берилбейт. Бул лицензиялоо бул тартипке жана бүт барын ушу эмеге келтирүү, иретке келтирүү. Бул жерде вопрос оңурулду таксилер же болсо жанакы эме боюнча биз азыр Акылбек Сөмбековичтин буйругу менен атайын рабочий группа түзүлүп, ал группада мен да бармын министрликтерде. Ушул баардыгын тең кандай чечүү боюнча азыр рабочий группа иштеп атат. Бул мыйзам бүгүн жогорку кеңеште биринчи окууда каралды. Айрым эл өкүлдөрү бул мыйзам долбоору элдин жонунан кайыш тилген менен барабар экенин айтып, каршы пикирин билдиришти. Анткени Кыргызстанда оң рулдуу унаалар менен такси кылгандардын саны арбын. Оң рулдуу таксилер азыр бүгүнкү күнү жүрөт. Алар эмне кылат? Бир заматта эле жумушу жок калып, үй бүлөсүн кантип багат? Же биз альтернативалык башка бир жолдорду таап берип атабызбы? Сиз айттыңыз 6 айга мөөнөт берилет деп. 6 айда болсо дагы эч кандай алар жетишпейт. Аларды машинелерин каяка алып барып сатат? Кантип ордуна кайсы машинаны алат? Кайра эле алып барып туруп Жигулилерге отургузабызбы? Же кайра эски машинелерге, чириген машинелерге отургузабызбы? Бул туура эмес. Же биз аларга альтернативти кылып, лизинг кылып электромобилдерди беребизби? Ошентсек башка жол болот. Элдин жонунан кайыш тилине турган мыйзам келатканда Минтели, антели деген болбойт. Элдин көпчүлүгү ошол такси менен жан багып атат. Бирөө кечүү таппай жүрсө, кечээрге бирөө суусун таппай жүрөт, ичээрге болот бул жерде келип аткан мыйзам. Деген менен ички иштер министрлиги такси кызматтарына милдеттүү түрдө лицензиялоо менен жол кырсыктарын азайтууну көздөп жатат. Мыйзам күчүнө кирсе лицензиясы жок иштеген таксистерге 5500, фирмаларга 17000 айып салынат. Бүгүнкү күндө өлкөдө 1,5 миллионго чукул автоуна болсо, анын 200000 оң рулдуу. Оң рулдугачы мыйзам бербесе кыйын Кыргызстан. Россиянын чирген машинасын алып алып, Ларгус менен ташыйбызбы адамдарды? Анан комфорт болсо, ысык болсо японский машина. Ушу менен элдердин талабы ушундай экен. Анан неме жүгүл менен ташыйлыбы? Не то что Ош Бишкек эмес, бар жок региондорго ушул оң рулду менен ташышат деп адамдардычы. Бизде 70-80% оң рулда. Сол рул дейин десек, сол рулдагылар азыр бүт эле көрүп атасыңар, чирип калган, Россиядан алып келип эле коюп атышат, бүт эле чирик машина. Наоборот, ошолордан бүгүнкү көп болот. Кысқа алып келет да оңролдогулар көбүнчөчү. Азыр көбүнчө жаштар айтып атат, жолдо карабай абгөнгө чыкканда көбүнчө ошону кысык болуп атат. Парламентте аталган мыйзам долбоору күн тартибинде каралып, колдоо тапкан жок. Анткени депутаттар мыйзам толуктоолорго муктаж экенин, учурда бул мыйзамды кабыл алууга зарылчылык жок дешет. Керек болсо 25-нчи жылда ошону кылалы. Биздин жашоо турмушубуз өнүккөндөн кийин, жашоо деңгээлибиз өнүккөндөн кийин ошол лицензияга сөзсүз биз келебиз. Рахмат. Эске салсак, оң рулдуу автоунаарды каттоого 2015 жылы тыюу салынган. Анда бийлик мындай автоунаалардан жол жакшы көрүнбөгөндүктөн кырсыктардын, андан өлгөндөрдүн саны көп болуп жатканы менен түшүндүргөн. Алмагүл Эркебай кызы, Жылдыз Кадырбаева, Ош ТВ. Улуттук коопсуздук мамлекеттик комитеттин төрагасы Камчыбек Ташиев чыйын өткөрүп, Кыргыз-Тажик чек арасындагы куралдуу кагылышууда каза болгон жоокерлердин элесин түбөлүккө калтыруу боюнча иш-чараларды жүргүзүүнү тапшырды. Анда Ташиев жоокерлерге арнап китеп чыгаруу ташырмасын берип өттү. Окурмандардын өзгөчө жаш муундун мекенчилдик сезимин жана курман болгон жоокерлерге болгон сый урматты чыңдоо максатында кагылыш болгон жоокерлерде түз иш алып баруу, согушка чогуу катышкан жолдоштору, командирлер менен баарлашуу сунушталды. Чыгарыла турган китептерди бардык орто мектептерге жана жогорку окуу жайларга таратуу чечими кабыл алынды. Ошону менен бирге китепти ишке ашыруу коммерциялык максатты көздөбөшү керектиги айтылды.
Ташиев китептин ачылышын жарыялоо боюнча иштер 2023 жылдын 31 августуна, Кыргыз-Тажик жаңжалынын бир жылдыгына 2023 жылдын сентябрь айына чейин бүтүшү керектигин айтты. Кыргыз-Тажик чекарасында акыркы жолу былтыр сентябрда Тажикстандын аскерлери Баткен облусунун аймагына куралдуу кол салган. Анда 62 кыргызстандык шейит кетип, 200'гө жакын адам ар кандай жаракат алышкан. 600'дөн ашык коомдук имарат жана турак жайлар өрттөлүп талкаланган. Ардактуу телекөрүүчүлөр, сиздер акыркы маалыматтар менен кабардар болдуңуздар. Ушул жана башка маалыматтарды ОШТВ телеканалынын расмий баракчасынан, сайтынан жана YouTube, Facebook баракчаларынан күзөтүп пикир калтырыңыздар болот. Мен сиздер менен коштошом, бүгүнкү кечиңиздер көңүлдүү улансын.